Кече 200дөй ата-энелер келиптир. Мына мен чыгып жолугуп 2 сааттай сүйлөшүп келдим. Президентке киребиз дешти, кире алышпады. Бирок ушул министрлер кабинетинен жооптуу бирөө чыгып, бүгүн дагы ушул бүт 7 областтан келип ушул жерде жүрүшөт. Ата-энелер. Балдарынын баары Орусиянын абактарында түрмөдө. Жанагы Вагнер сыяктуу компаниялар азгырып, согуштук аракеттерге мажбурлаган аракеттер болуп атат. Балдарыбызды эмне кылабыз? Орусиянын түрмөлөрүндө көздөрүн жалдырат, жатышат. Согушка кетебизби? Ушу биздин өлкөбүздөн, мамлекетибизден бир жардам келеби экен? Бизди Кыргызстанга которуп келсе жакшы болот эле деп 200дөй мына энелер келип кече кайрылуу кылышты. Башкы прокуратура, жогорку сот ушул маселе боюнча ыкчам аракеттерди көрбөсө болбойт. Мына жакында президентибиз барганда дагы Орусиянын жетекчилиги менен сүйлөшкөндө бирден бир олуттуу маселе ушул болуш керек деп ойлойм. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча ушул күндөрү түрмөгө кесилген 1064 адам азыр Орусиянын абактарында жатат. Тергөө иштери жүрүп аткандарын кошкондо 2000ден ашуун адамыбыз азыр ушул маселеге абдан муктаж болуп турат да. Анан алар барганда жанагы коштоо баруучулар биздин ЖМКнын бир адамды экстрадиция кылганда 4төн 5тен барып атышат дейт. Ошонун бардыгын жол кирелерин ата-энелер өздөрү көтөрүп атат. Ушуга ушу экстрадициялоо маселесине министрлер кабинети, башкы прокуратура, жогорку сот абдан ыкчам тез аракеттерди көрүш керек деп ойлойм. Анан чыгып ушу министрлер кабинетинен бирөө бир жолугуп ошо ата-энелер менен сүйлөшүп койсунчу. Кандай аракеттерди кылып атат? Толук маалыматтарды берип. Анткени билесиңер, мына бир нече адамдын сөөгү келди. Түрмөлөрдөн мажбурлап алып кетип атат дейт. Ошолорду бир өлүмгө бир кириптер кылбай, экстрадиция маселесине бир катуу көңүл буруп, ушул маселени ыкчам чечип, мындай тез аракеттерди көрүш керек. Рахмат.